Биз азыр Гриша экөөбүз Гошанын үйүнө конокко кетип атабыз. Гоша конокко чакырды эле. Муну уядан алганда эки балапан алганбыз. Бирөөсү менде калган, бирөөсү братанда болчу. Азыр ошол жака кетип атабыз. Мынакей, достор, Гошанын атасы. Мына, братан. Чоң. Чоңоюп калыптырбы? Ишим чоң. Капкара болуп калыптырбы? Тез чоңоюп тур. Криш, криш. Бул жагы азыр Гошаны көрөбүз. Жүрүңчү. Абы, карагыла, урматтуу достор. Үйдү дворец кылып коюпсуз го, братан. Ана знаменитый Гоша. Бул жакта Гоша. Мына Гриш. Бир тууганың менен учурашчы. Ай, Келер менен баштады. Бул саламдашуу. Мына азыр бул жерде Гоша турат. Бул азыр капаста, сыртта, таза жерде чоңойгон. Канаттары толук эле экен пока. А мына бардакта чоңойгон. Боктордо чоңойгон. А? Бул эми жанданып атат экен. Сонун болуп калыптыр. Экөөнүн разницасы көрдүңөрбү? Бокто чоңойгон рулит. Ай, Гоша, Гоша, Гоша. Кандай оюңуз, ака? Оюм, сен жакшы карап атасың. Ошону айтып коюңчу элдерге. Гриша жакшы чоңоюп атат. Бардак чоңоюп атат. Булар өзү боксакта чоңоюп атат да, ошон үчүн мен үйдө өзүнүн аурасындай кылып карап атам да. Боксок мененчи. А мына таза жерде турат экен, карагыла. Таза жерде кыйналып калып атат.